Колуна түрдүү жабдыктарды көтөрүп, мектепке келе жаткан балдардын баары жаңы ачылыштарды жасоого кызыгат. Алар өздөрү жасаган эмгектерди сыймыктануу менен көтөрүп келе жатышат. Өзгөн районуна караштуу Ак Жар айылындагы жаш ойлоп табуучулардын катарын 8-класстын окуучусу Нуржигит Болотбек уулу да толуктайт. Ал жаңы ачылган планеталарды изилдөөчү аппаратты ойлоп таап жасаган. Жабдыкты жүрүүгө, камерага тартууга, видеодон сүрөт чыгарууга жөндөмдүү кылып жасаган. Жаңы ачылган планеталарды изилдеп, видео жана сүрөттөрдү тартып жөнөтүп турат. Анан кийин ошол бул машина ошол конгон планетанын мындай табиятын изилдеп, бүт баарын кайра жөнөтөт да. Анан буларга кеткен немелер: бул кадимки эле камера, анан булар болсо суу өтүүчү трубалар, бул DVD нин механизми менен моторлору. Анан бул төрт дөңгөлөктөн турат. Анан оюнчук машиналардын мына пульт микросхемасы болуп эсептелинет. Ошол микросхема аркылуу, бул мындай пульт аркылуу башкарса болот да. Жаш ойлоп табуучунун аппаратын ракета космоско алып барып таштайт. Ал жерден планетаны изилдөөчү аппарат өз ишмердүүлүгүн баштайт. Нуржигит учуучу ракетаны да өзү жасаган. Азыр жаңы ачылыштардын негизги долбоору түзүлсө, келечекте жандуу жабдыктарды иштеп чыгарууга кызыктар. Ушул планетоходумду Ош областтык деңгээлдеги конкурска алып барып, биринчиликти алып келдим. Анан ошондой эле ошо былтыр дагы ошо Бишкек шаарында «Алтын түйүн» балдар чыгармачылык долбооруна барып, 3 күндүк ошо робототехника боюнча семинарга катышып келдим. Жана өзү бешинчи классымдан бери көп конкурстарга катышып келе жатам. Өзгөн районунун Ак Жар айылында номер 22 Мамакулуев атындагы орто мектебинде ойлоп табуучулардын атайын ээрими бар. Ал ээримге катышууга жаш өспүрүмдөрдүн кызыгуусу, каалоосу күч болгондуктан, күнүмдүк тиричиликте колдонулган буюмдардын түрлөрүн жасашат. Биз дагы ушул таланттуу окуучуларды ар дайым ушул райондук жана өкмөттүк кароо сынактар болгондо жана ошондой эле илимий техникалык жумалыктар өткөрүлгөндө биз дагы ушул окуучунун жөндөмдүүлүгүн байкап жана ошондой эле иш аракеттерин байкап, конкурстарга катышып, алып барып келип жүрөбүз. Адамдын буту жете элек планеталарды ойлонуп, ал жакты кантип изилдөө, көрүү туурасында жаш ойлоп табуучулардын аракети чоң сыйлыктарга ээ болууда. Ааламга жол айылдан башталат дегендей, балким, бул ойлоп табуучулардын долбоору келечекте ишке ашып калар. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар.